Ассалому алейкум! Участка сатылат. Участканын адреси мынабу Кызыл Кия тараптан Кадамжай тарапка кетип жаткандагы Арпа Сай айылындагы марказга жетпей бул заправка бар. Марказга жетпей, Арпа Сай айылынан заправкага жетпей бул көчөдөн кирип кетет, 400-500 метрде. Жаңы көчөдөн киргенде бул көчө менен чыгып келет. Келип мынабу бул жака көчө, бет кесилиш жер, төр жака көчө бар. Участка, бул участканын границалары мына дубалдан дубал бүткүчө чейин бул жерге чейин, бул жагы бул дарактан бул жерге чейин. Мына бул участка 30 сотик аянты, свет бар, суу болсо бул жактан келет. Жердин адреси Кадамжай районуна караштуу Майдан айыл аймагына караштуу Арпа Сай айылы. Фундамент төгүлгөн, фундаментке шагал төгүлгөн, көчөттөр 3-4 түп бар, эсеби жок эле, беде себилген.